Түшүндүм. Бөлүмдө эреже пункту менен биз ушундай иш чара. Сиз, мисалы, Союз маалында окуган экенсиз да, Ош шаарында, Панфилов Мана орто болу мектебинде. Окуган, мана болу. Мен өзү окумаган. Сиз профессионал айдоочу экенсиз да, 31 жылдан бери айдоочу экенсиз да. Сизге жөнөкөй эле эрежелер, жол белгилерин көрсөтөлүчү. Мына кандай жол белги? Занос дороги неме? Это скользкая дорога. Билет экенсиз го. Анан кийинкиси? Ну, камень deyapti. Nima? Shu da. Бирок ушул сиз көрсөтүп аткан жол белгилер кайсы жол белгилердин түрлөрүнө кирет? Запрещающий, предупреждающий, информационный, баягы. Информационный неме кирсе керек. Жок, билбейсиз, бул эскертүүчү белгилер. Сиз адашып калдыңыз. Андан кийинкиси болдучу? Bu nima? Nima edi? Ey, bilmayman. Наркысычы? Поезд, да? Поезд жол да. Булакчы? Остановка запрещена нечетным числом deyapti. Запрещен. Эмнеге запрещен? Выезд запрещен deyapti. Туура айтасыз. Лучше. Больше 7 тонн нельзя deyapti. Ошо 7 тоннадан ашкан мүмкүн эмес, ошондой деп түшүндүрсөң, тыюу салынат деген. Кийинкиси? Прицеп запрещен болса керек. Прицеп запрещен. Булчу? Медпункт ближайший болуш керек экен. Ближайший. Ушул медпункт деген ушул кайсы жол белгинин түрүнө кирет? Эскертүү, маалымат береби? Билбейм, эч. Приоритет. Булчу? Ну, прямо и направо ушундай жазылып. Ошол жол белгинин кайсы түрүнө кирет? Сизди эскертеби же тыюу салабы, милдеттендиреби, маалымат береби? Биз бул знак yo'q edi biz o'qiyotganimizda. Ha, yo'qmi? Бар, бар, а мына киши бар, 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 ана киши. Второстепенный yo'lga kiryaptimi? Бар, бар, мына киши билип атат, бул кишичи. Nima edi bu? А, второстепенный. Милдеттендирүүчү. Мына көрүңүз, шериңиз. Yo, tushundim. Bu qizilni ichida yoziladimi? Nima, shunga aytyapman men. Подъем deb ko'rsatyapti. Nima, 12%, спуск 12%. Ошону адашып калдыңыз. 10% спуск, подъем ekan. Поворот запрещен. Разворот запрещен. Разворот запрещен. Aka, двухсторонний. Двухсторонняя дорога. Дорога запрещена. Кандай белги ошондо? Не деген белги? Даже билmayman. Мындай. Кайсы түрүнө кирет ошо? Кайсы түрүнө кирет? Эскертеби же тыюу салабы? Эскертет да. Ошондой десеңиз, туура билет экенсиз го. Эми окумай койду экен уже 30 жыл. Эми мындай да, 31 жыл болуптур. Сиз Союз мээлинде окугансыз да, сиз азыркы жаштарга үлгү болушуңуз керек. Сиз окуп, билип, үйрөнүп алың, көптү унутуп калыпсыз. Мен сизди эскертемин могу жолу. Көпчүлүк айдоочулар өзүнүн эрки менен жооп берейин деп келиптир. Келиңиз. Атыңыз ким? Атым Шухрат. Шухратбек. Жакшы, келиңиз. Жигиттер, бияка өтүп алгыла жолдон бир аз. Келиңиз анда. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 7 жыл. 7 жыл. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Анча мынча көрөт турат. Анча мынча. Азыр эфирдин жүрүшүндө байкайбыз анда, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Главный дорога. Главный дороганын бүтүшү. Бүттү дейт, э, негизи эле бүттү деген. Стоянка запрещен. Жакшы. Мунусу эме алып котормосуна кыйналышы мүмкүн го, бирок Орусча айта бериңиз, которбой эле. Вообще мүмкүн эмес да бул жерге кириш өзү. Техникалык кыймылга Ооба, мүмкүн эмес, э? Ооба. Бул мойка бар деген неме да эме. Кандай мойка? Автомойка да. Автомойка, э, толук ооба. айтсаң, автомойка. Ооба, автомойка бар деген. Бул велосипедчендерди Велодорога. Ооба, дорога. Бул неме? Уступи дорога. Бул жерде эмне кылабыз ошондо? Токтоп туруш керек сөзсүз. Токтоп Ооба, жол беребиз, э? Ооба. Бул мынандай круговой, айлампа жол. Айлампа жол бар дегенди Бар деген знак, эскертип ооба. турат, э, кошумча белгилер менен мынанда турбайбы? Бериңиз. Бул грузовой мүмкүн эмес деген да. Грузовой. Кандай жүгү менен дейт, э, биякта атайын сары менен белгилеп коюптур. Жүгү менен. Ушунусуну билбейт экенмин бирокчу. Кооптуу жүгү менен. Ооба. Мүмкүн эмес дейт, э. Келиңиз. Бунусу бул киргенге болбойт деген эмес го, бирок буну эми көргөн эмес экенмин, ошончо кара. Бүт кара менен Ооба. белгиленип турат бул жерде. Ооба, кара менен. Эмне экен ошондо? Ошонусуну билбейт экенмин, точночу. Бардык тыюу салынуучу зонанын бүткөндүгүн билдирет экен. Болду, түшүнүктүү. Издеп калдыңызбы? Ооба. Бияка кетип атат экенбиз, э, келиңиз. Бул круговой. Жолдо мындай круговой бар дегени да. Жок, жакшылап айтыңыз. Жок, круговой деген неме? Мына, э? Жок, круговой эмес, ушундай опасный неме бар деген, ооба. Кооптуу бурулуш дейт, Кооптуу, ооба, кооптуу ооба, бурулуш кооптуу. Бар дейт. Кандай белги негизи? Красный, ошондой белги бар да, уже ушундай. Могу белги эмнени түшүндүрүп атат ошондо, эмнени айтып атат? Этият бол дегени да. Эскертип атат, эскертип алдыга. атат, ооба. Келиңиз, бул? Бул машина запрещен деген ушул неме. Бул сигнал көбүнчө али больницаларга коюлат, ушундай мүмкүн эмес деген да. Мүмкүн эмес дейт. Ооба. Келиңиз. Мектептер жанына. Бул неме, обгон мүмкүн эмес деген. Кандай машиналерге мисалы? Любой машинага. Баардык Любой, машиналерге ооба, любой мүмкүн машина эмес мүмкүн деген эмес. түшүндүрөт. Бул али лежачий полицейский бар деген. Жакшылап байкаңыз. Андай эмес бекен, а? Экөө катарынан турат, экөө жанаша турган жол, бул эмне экен? Андай жол эмес экен, а? Бул, буну билбейт экенмин, бирок опасный. Тегиз эмес жол дейт. Тегиз эмес, а, ооба, Неровная ооба, дорога ооба, дейт. Туура. Бул стоп, баардык машина токтош керек. Токтоп, андан кийин ооба эмне кылабыз? Кыймылды. Кыймылды баштайбыз. Бул кичине неме, көзү неме адамдардын өтө турган немеси да. Көзү эмне? Ооба. Толук айтыңыз. Ажыз адамдар. Көзү азиз адамдар. Бул неме, немени билдирет да, алигиндей немени билдирип тура турган знак да ошол. Эмнени? Ошо алигиндей билип турам өзү, этият бол дегени да. Этият Кыскасы, бол дейт, ооба, алдыда ооба, дагы ооба, башка ооба. коркунучтар бар Ушундай дегенди нерселер. түшүндүрөт Ооба, экен. ооба. Келиңиз, ушуга жооп бериңиз, последний. 50, ооба. 50, жакшы, азаматсыз. Рахмат, а. Ийгилик. Силерге. Ак жол. Эреже бузган жок, бирок 2015 жылдан бери, 7 жылдан бери айдоочулук стажы бар экен. Ошо сизге, Дастанбек, бир аз болсо дагы суроо берип кетели. Оңой эле жол белгилерин «Эреже плюс» программасы менен бирге иш алып барабыз да биз. Бул жол белги 50дөн ашпа деген знак. 50дөн ашпаш керек. Пешеходный знак бар деген переди. Жаш балдар. Переди, ооба, жаш балдардын бөлүгү. Алды, дейт. Самолет ближайший уча турган жер. Осторожно, просто. Низкий жапкы учат, ооба, жерге жакын учат. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Платный стоянка бар. Али шамал болот, ветер просто. Шамал болот, ооба. Бул негизи кандай белги бул? Кандай белги? Осторожно, просто. Жок, мындай, бул мындай түшүнсө, мындай да знактар бөлүнөт да, мисалы, эскертүүчү белги. Эскертүүчү белгилер. Эскертүү, тыюу. Эскертүү, просто ветер болот, ооба, эскертүү белгиси. Али парковка кылып, али не дейт? Жолдо али токтоп отурууга уруксат бере турган место бар деген. Эс алуучу. Эс алуучу жер деген. Али главный дорога деген. Главный дорога. Главный дорога түгөндү деген. Запрещенный знак. Остановка. Остановка запрещен. Толук запрещенный. Кыймылга. Кыймыл. Тыюу салат. Кыймыл тыюу салат. Автомойка бар деген. Ближайший место. Кайсы жерде? Велосипедтер жүрө турган. Мен повар эмес, ака, сала сатабыз, ака, биз. Салабы. Главный дорога деген. Главный дорога эмес, адашып. Это. Шашпай айтыңыз, шашпай. Уступившая дорога. Уступившая дорога. Круговое движение. Ближайший. Алдыда эмне дейт? Это прицептер менен жүрүүгө запрещен. Канча жылдык стажыңыз бар дедиңиз? 7 жылдык. 7 жыл, э. Жакшына байкаңыз, бул жерде чоң КамАЗ турат, чоң машина. Остановка запрещен, просто парк фураларга запрещен дейм. Кооптуу жүгү менен мүмкүн эмес дейт, э. Кооптуу. Опасный жүктөр менен автоунааларга жүргөн мүмкүн эмес. Эми, урматтуу Дастанбек, сиз 7 жыл болсо дагы бир кыйла эсиңизде бар, эми азыр кичине сүр деп атасыз, бирок милдеттүү түрдө билишиңиз керек, үйрөнүп алың, э. Мейли, ак жол сизге. Ой, ак жол. Кана, келиңиздер, мына жигиттер тарталы. Ким жооп берет? Атыңыз? Мухаммад Расул. Жакшы, менин атым Рамазан, «Эреже плюс» программасы. Буга чейин биздин программаны көрдүңүз беле? Көргөнбүз. Жакшы, келиңиз, өзүңүздүн эркиңиз менен бир жооп берейин депсиз, э? Айдоочусузбу? Айдоочумун. Жакшы, келиңиз, бул кандай жол белгиси? Опасный груз. Запрещен опасный груз. Бул кандай машина негизи? Грузовой машина. Грузовой машина, э? Келиңиз, бул? Конец всех алдыңкы берилген немелерди, конец түгөгүнүгө. Эмнелерди? Знактарды. Тыюу салынуучу, Тыюу толук салынуучу, айтсаңыз, тыюу салынуучу знактардын бүтүшү дегенде Бүтүшү. түшүндүрөт экен. Бияка кетип аткан турбайбызбы? Неровная дорога, мындай поворот опасность бар деп предупреждать деп немелер бар. Повороттар. Кандай кооптуу бурулуш бар дейт, э? Неровный дорога, ал башка неровный дорога. Келиңиз, бул? Движение легкого автомобиля запрещен. Знак mumkin emas. A, nima, signal mumkin emas. Signal mumkin emas, э? Обгон запрещен. Кандай машиналарга? Легковой mashinalarga. Бардык машиналарга мүмкүн эмес, э? Болгону ушундай машинаны көргөзүп койгон. Неровная дорога. Эмне деп атат бул жерде? Предупреждать qilyapti, eskертип. Эскертип атат. Стоп, bu endi svetoforlarga или стоп bo'ladigan yerlarga qo'yiladi. To'xtab o'tish kerak. Токтоп, андан кийин жылабыз, э? Көбүнчө темир жолдо бар, э, биздин Кыргызстанда келиңиз. Бул Ko'zi ajizlarga пешеход bo'lishi kerak. Алдыда эмне дейт? Бул кошумча белги катары коюлат. Кошумча. Эмне экен? Пешеходный nima bo'lishi mumkin deb. Көзү азиз Көзү aziz. Инсандар болушу мүмкүн дейт. Oldin bu yana eskartyapti, oldinda yana bir опасность bo'lishi mumkin. Алдыда дагы башка коркунуч бар дейт, э? Bu ограничение скорости 50 км в час. Пешеходный переход, bu предупреждать qilyapti yana. Алдыда эмне бар дейт? Maktabmi shu пешеходный? Дети дейт, э, балдар бар дейт. Bu ham предупреждать qilyapti, samolyot bor, kichkina pastroq o'tishi mumkin. Жерге жакын Жерге учат жакын дейт, э? Bu shu скорость lar. Бизде 10-унчу скорость та же болбосо 15те жүр деген жок да. Shuni bilmaydi ekan. Платный парковка деген. Платный парковка. Негизи мына белги платный услуги дегенди түшүндүрөт. Аха. А негизи бул Платный. Айдоочулардан сурагандыктан, бул жерде сразу ар бир айдоочу түшүнөт платный парковка экенин да. Боковой ветер предупреждать qilyapti. Жакшы. Bu es oluvchi joy, kemping. Жакшы. Главная дорога. Азамат. Главная дорога ni tugash. Красавчик. Стоянка запрещен. Ар бир туура айткан сөзүңүзгө мактап турат окшойбу. Келиңиз. Движение транспортных средств запрещен, да? Болду, жакшы. Жакшы жооп бердиңиз. Ийгилик. Урматтуу эле, сиз канча жылдан бери айдоочулук стажыңыз бар? Кереги жок, шеф. Мен шашылып атам Коерун, буякта. коерун, коерун, коерун. Мен сиздин документиңизди берем. 2011 жылдан, 11 жылдан бери. Кайсы автомектепти бүткөнсүз? Бүткөнмүн, шеф, мен убактым Жок, жок деп атам. сизге сурай Мен берип атам буякта- мен. Жакшына жооп бере бериң. Кайсы Жок, мен автомектепти шашылып бүткөнсүз? атам деп Жок, атам, шеф. автомектебиңизди билесизби? Билем. Кайсы автомектепти бүткөнсүз? Аламансыз окудум. Аты эмне автомектебиңиздин? Каякта биле, канча жыл болду окуган? Билбейсизби? Билбейм. 10 жылда эсиңизден чыгып калдыбы? Ооба. Эме, кайсы адресте? Ош шаарынын, ошо Караван-Сыйдын кайсы адресинде? Аламансыздан бурулган түз жол деген автошкола болот. Атын билесизби? Ооба. Аты эмне? Түз жол ба, ушундай. Түз жол. Хорошо, агайларыңызды тааныйсызбы? Тааныйм. Атын билесизби? Жок, атын билбейм. Канча ай окугансыз? Өзүм атын билбейм. Канча ай окугансыз? Чоң окуганмын. Канча ай окугансыз? Сиз ошо Б, С калган экенсиз да, Б, С, Д, сиз адам ташыганга укук берген да сизгечи. Ошондо эрежелерди үйрөнгөнсүз да, туурабы? Эрежелерди Шеф, билесизби? шашылып Жок, атам, коё берем. аз деп атам мен. Эрежелерди билесизби? Билем. Мына Билбесем эрежелерге жүрбөйм. жооп берип коюңузчу мага. Мен убактым жок деп атам. Жок, мына эрежеге жооп берип коюң. Кандай эреже? Мына кандай эреже? Пешеходдо малдыки. Жок, пешеход дейсизби? Мал жүрөт дегендики знак. А, билет экенсиз го. Ооба. Кийинкисин айт. Туннель, Туннель, так. Машина өтөт деп. Дәл өтөт, жол жаман деп атат. Ну, билет экенсиз го, билет экенсиз го. Мындакчы. Мында шпал жол деп атат. Шпал эмес. Анака ремонтный. Ремонтный эмес. Hozir tanib bunaqa bo'ladi, nima deydi? Таштак, таштак, таштак. Ha. Ушул жол белги, урматтуу эме, урматтуулар. Жол белгинин кайсы белгисине кирет? Эскертүүгө киреби, предупреждающий, тыюу салууга киреби же милдеттендирүүгө киреби? Эскертүүгө жолдор ушундай. Ушуну айта бербейсизби? Пайыз жолу. Bu ham poyezd anaqasi. Айта бер. Давай, айта бер. Poyezd anaqa. Poyezd unday, давай, chep. Остановка запрещена. Жок, адашып калдыңыз, бери бери. Адашып калдыңыз эме. Yo'q. Yurish mumkin emas, ha? Бул ошо Запрещено. чекеси тегерек кызыл. Кайсы жол белгисинин түрүнө кирет? Эскертеби же тыюу салабы же милдеттендиреби? Маалыматтык белгиби, кайсыга кирет? To'xtaga kerak da. Азыр бул Yurma. кайсы? Yurma deganga. Эмнеге кирет? Жүрбө? Eslatib turadi, qizil oldi. Кайсыдан белгиси? Булчу? Запрещен да. Каяка запрещен? Yursa bo'ladi. А, билет экенсиз, андан кийинкиси. 7 tonna deb, 7 tonnalik mashinalar yuradi. 7 тоннага чейинби же ашканга чейинби, кандай? 7 тоннагача грузовой жүрсө болот деген. 7 тоннадан булчу? Бул без прицеп менен жүрсө болот деген. Бул больница знагы, бурулуш знагы. Ушул жол белгинин кайсы түрүнө кирет? Эскертүүчү жол белги? Эскертүү да. Жок, угуп туруң. Эскертүүчү жол белги: тыюу салуучу, милдеттендирүүчү, кошумча маалымат берүүчү, артыкчылык белги, анан кийин таануу белги. Кайсысына кирет? Предупреждение берип атат бул. Бул спуска деп атат. 12% спуска деп. Бул 10%. 10% подъем деп. Подъем деп. Мына үйрөнүшүңүз керек экен кээ биркилерин. Мен жакшы билем, просто шашылып атам деп Берем, атам. берем. Карасаңыз, сиз жүргүнчүлөрдү ташыйсыз да. Мисалы, сиздин автоунааңызда 15 адам болсо, 15 адам сиздин өмүрү, ден соолугу, сиздин тагдыры сиздин колуңузда да. Ошон үчүн сиз билишиңиз керек, милдеттүү түрдө үйрөнүшүңүз керек, билбесеңиз окушуңуз керек. Мына, маданияттуу мамиле кылышыңыз керек, мындай орой тийбешиңиз керек. Сизге биз орой тийдимби? Мен барып Жок, сизге тааныштырдымбы сизди? Тааныштырдым, сиз деп сүйлөдүм, менен 20 жаш кичүү экенсиз, туурабы? Туура. Сиз түшүп көрсөтүп, мен колуман жулбай, бул сиздин менчигиңиз, мен сизге берем. Шашылып атам, шеп деп Мынаны атам милдеттүү просто. түрдө билишиңиз керек жол эрежелерин. Мына, 15 адам болсо, 15 адамдын тагдыры, ден соолугу, өмүрү сиздин колуңузда болот. Түшүндүңүзбү? Болду, түшүндүм. Үйрөнүңүз мейли, ак жол. Майли. Болуптур, ак жол.